Украинада тик учак кулап, 18 адамдын өмүрүн алды. Бакиев Кыргызстанга келсе, камалат. Өкмөт светти өчүрүүнүн себебин айтты. Орусия аскерин көбөйтөт. Москвада жердешин тоногондор кармалды. Баткенде жаңы курулган 45 үйдүн ээсине 100 000 сомдон берилди. Казакстан чет элдиктерди катуу көзөмөлдөйт. Кемпир Абад иши эми сотто жабык каралат. Бул аптадагы маанилүү кабарлар топтомун мен, Нурайдай Жекшенова, айтып берем. Саламатсызбы! Киевдин Бровары шаарында тик учак бала бакчанын жанына кулап, 18 адам набыт болду. Кырсыкта ички иштер министри орун басары, мамлекеттик катчы жана 3 жаш бала да курман болду. Украинанын улуттук полициясынын башчысы Игорь Клименконун айтымында, кыйраган учак Украинанын өзгөчө кырдаалдар министрлигине таандык болгон. Ал эми кырсыктан жарадар болгон 22 адам ооруканада, анын ичинде 10 жаш бала бар. Президент Зеленский курман болгон ички иштер министри менен анын кесиптештерин Украинанын чыныгы мекенчил уулдары деп атады. Кырсыктын себеби азырынча айтыла элек. Мурдагы президент Курманбек Бакиев Кыргызстанга келсе, жаза аткаруу кызматы аны камакка алууга милдеттүү. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы «Кактус Медиага» берген комментарийинде тастыктаган. 15-январда Бакиевдин жубайы Назгүл Төлөмүшова жүрөк оорусунан каза болуп, сөөгү Беларустан Тогуз-Торо районундагы Казарман айылында коюлду. Акыркы сапарга узатуу зыйнатына Курманбек Бакиев катышкан жок. Бакиев 2005-жылы бийликке келип, 2010-жылдын 7-апрелинде 87 адамдын өмүрү кыйылган ыңкылаптан кийин үй бүлөсүн алып, Беларуска качкан. Ага жана жакындарына 10го жакын факты боюнча айып тагылган. Курманбек Бакиев сыртынан соттолуп, 30 жылга эркинен ажыратылган. Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Дастан Бекешев аймактарда жана Бишкек, Ош шаарларында электр жарыгы маал маалы менен өчүрүлүп жатканын айтып, өчүрүү графигин берүүнү сурады. Бүт эле жерде азыр, региондордо, Бишкектеги дагы саат сайын мындай электр энергияны өчүрүп баштады. Мурунку веерный отключение азыр регуляторные меры деп коюшту. Чындыгында бирок бул веерный отключение да. Мен түшүнүп атам, электроэнергия бизде кризис болуп атат, оборудование эски болуп атат, начар болуп атат. Бирок ошол эле кезде хотя бы жарандарга мындай график менен түзүп айтып койбойсуңарбы: мынча мынчада саатта электроэнергия болбойт. Хотя бы ошого даярданышат да. Азыр 6дан 8ден бир райондо, башка райондо 8ден 10до өчөт свет. Ошондуктан сураныч, графикти түзүп айтып жарандарга, алар хотя бы даяр болушсун. Мына ошол электроэнергия кесепетинен смог болуп атат. Электроэнергия жоктугунан көбүнчө көмүрдү жана башка нерселерди жагып, мына шаарда таптакыр уже мындай смог эле болуп атат да, катуу эле. Сураныч, бүгүн эле баштап ошону айтсаңыздар, графикти берсинчи. А то мен түшүнүп атам, ар кандай шылтоо менен ушундай эле свет өчөт, бирок график болуш керек хотя бы. Рахмат. Акыркы убактарда социалдык тармактарда колдонуучулар светтин ар кандай убакта өчүрүлүп жатканы жүдөтүп, ыңгайсыздык жаратканын айтышып, даттанган видеолору тарап жатат. Улуттук электр тармактары ишканасынан Медиахабка маал маалы менен өчүрүү болбой эле деп, свет жүктөм көп болгон учурда гана өчүп жатат деп ишендиришти. Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу Орусия армиясын 3 жылда 1,5 миллионго жеткирүүнү көздөп жатканын билдирди. 2026-жылга чейин чоң реформа жүргүзөбүз, дейт Шойгу. Орус коргоо министрлигинин эсебинде, азыр алардын армиясы 1 100 000 деп эсептелет. Аз мурда тергөө комитетинин жетекчиси Александр Бастрыкин орус жарандыгын алган чет элдиктерди аскерге тартышаарын билдирген. Эмгек мигранты катары барып, ыңгайлуулуктарга жетишүү үчүн жапырт жарандык алгандардын арасында кыргызстандыктар да бар. Шойгу жарыялаган чечим Орусия Украинадагы согушта ийгиликке жете албай жаткан учурда жарыяланууда. Жай айларына чейин Украинанын бир топ аймактарын алганы менен, сентябрдан тартып бир тобун кайра колдорунан чыгарышууда. Өлтүрөбүз деп коркутуп, кыргыз жаранынан 100 000 рубль талап кылышкан. Москвадагы бул кылмышка шектүү катары милиция төрт кишини кармаган. Кармоо учурунда шектүүлөрдүн биринен тапанча жана бычак табылды. Ички иштер министрлиги кылмыш 11-январдын түнүндө жасалганын билдирет. Шектүүлөр адегенде эле жердешинин акчасын жана башка буюмдарын тартып алышкан. Кармалгандардын лидери 31 жаштагы Аза Большой кличкалуу базар коргондук. Калган үчөө Базар Коргон, Лейлек жана Талас районунун тургундары. Кыргызстандын Ички иштер министрлиги булардан дагы ким жабыр тартса, Орусиядагы өкүлчүлүгүнүн +7 926 890 87 00 номерине кайрылууга чакырат. Коопсуздугунан чоочулагандар жашыруун калат деп кепилдик беришет. Баткен облусунда 18-январда 30 үй колдонууга берилди. Жалпы 45 үй толук бүткөрүлгөн. Президенттин иш башкаруучусу Каныбек Түмөнбаев курулушу аяктаган үйлөрдүн ээлерине президент Садыр Жапаровдун атынан 100 000 сомдон тапшырды. Чек арада күйгөн үйлөрдүн алды аяктоо алдында турат. Бүтө электеринин 80-90% жумуштары аткарылганы маалымдалды. Тажикстандын сентябрь айындагы агрессиясында Баткенде 616 үй талкаланган, анын 453ү кайрадан курулууда. 26-январдан тарта Казакстан чет элдиктердин өлкөгө визасыз кирүү жана жүрүү тартибин күчөтөт. Астананын чечими ушул аптада расмий сайтында жарыяланды. Жаңы эрежеге ылайык, курамына Орусия кирген Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөрдүн жарандары Казакстанда жарым жылдык мөөнөт ичинде 90 күн визасыз жүрө алышат. Казакстанга визасыз киргендер, башка чет элдиктер 30 күн гана жүрө алышат. Мурда бул 90 күн болчу. Кызыгы, өлкөдө жүрүү убактысын узартуу үчүн мурдагыдай чек арадан кирди чыкты кылууга уруксат берилбейт. Мындай чараны сунуштаган өлкөнүн Ички иштер министрлиги бул Казакстанга иммиграцияга көзөмөлдү күчөтүүгө мүмкүндүк берерин билдирди. Тергөөчүлөр Кемпир Абад суу сактагычын берүүгө каршы чыккан активист, саясатчы жана блогерлердин ишин жашыруун кылуу боюнча токтом чыгарды. Бул тууралуу адвокат Канат Хасанов Клоуб басылмасына билдирди. Анын айтымында, эми сот отурумдары да жабык өтүшү мүмкүн. Хасанов азырынча токтом адвокаттардын колуна тие электигин, аны менен таанышып чыккан соң аракет көрүлөрүн белгиледи. Кемпир Абад иши боюнча 20дан ашуун киши кармалган. Алар 22-октябрдан бери камакта. Бишкек шаардык сотуна баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча берилген даттануулар канааттандырылган эмес. Камалгандардын бир бөлүгү сот чечимине нааразы болуп, 2 жумадай ачкачылык кармады. Бул аралыкта активисттер Орозайым Нарматова менен Перизат Суранованын саламаттыгы кескин начарлап, дарыгерлердин жардамына муктаж болду. Бул аптадагы учурдун урунтуу кабарлары ушулар болду. Апта аягына чейин кайрадан көрүшкөнчө.